Adım Svetlana, familiyam bolsa Насымбатова. Мен өзүм Көлдөн болом. SOS Балдар айылына Бишкектин 98 жылы деген набор болуп объявлениясы чыкканда, ошо конкурска катышып 3 этаптан өтүп 99-15 январдан баштап ошо SOS Балдар айылында Бишкекте иштеп келетем. Бизге деген тоголок жетим, социальный жетим, ушундай балдарды бизге деген бияқта деген ушундай үй бар деп алып келишкен да. Мен болсо деген эми быйыл деген мына 18 жыл деп айтсам болот. 15 январда 18 жыл болду иштегениме. Азыр үйдө болсо 8 бала болсо, мен деген 16 баланы уже чоңойтуп узаттым да. Өзлөрдүн үй бүлөсү куруп, окугандар окуп, иштегендер иштеп, жалпы деген 24 бала болсо деген алардан деген тышкары уже 10 неберем бар да. Эң улуусу деген биринчи классты мына быйыл биринчи класста окуп атат да. Жалпысынан 24 баланы чоңойткондон кийин чоңойтсом 8 азыр менин жанымда. Ар бир баланы абдан ушу таланттуу кылам, сүрөтчү кылам, өз билген сапаттарды үйрөтөм деп эме алгам да анан көбү меники ушу музыкальный мектепти бүтүштү 4-чү. Мына жерде деген сүрөт мектеби бар, ушул жакта окушту. Мына жерде спортивный школа бар, жаштык. Ал жерден деген көбү экөө меники мастер спортто болуп чыгышты. Табирикте мына Фарук деген балам бүттү. Мен өкүнбөйм, институт бүтүп эле иштеп жүргөндө мындай турмушка чыгам, балдарым болот деп эле ойлоп эле жүргөм. Анан көбүнчө деген ошо үйдө карап анан мен үйдөгү улуусу болчумун. Анан инилеримди, сиңдилеримди окутуп, аларга жардам берип эле акырын эле бул жумушка кирип кетип эле бияктагы балдарды багып калып эле анан азыркы вообще эле балдар тышкары мен өзүмдү вообще сезбейм да. Мен билбейм кандай мен жашап жүргөнүмдүчү. Мектепте эле балдар менен иштеп жүргөнүмдү эме кылам, бирок кандай мен булар менен мындай жакын болгонумду андай сезе албайм да. Эч айырмасы жок да. Мени кандай ата энем чоңойтту, мен ушундай эле буларды чоңойтом да. Мен анга чейин эле бактылуу болчумун. Азыр болсо 100 эсе мен өзүмдү аябай бактылуу болуп сезем. Буларды деген мындай түшүнөм да. Мен аларды түшүнгөн үчүн алар мага жакын да. Эми шартка карата апасыбы же атасы жок болсо туугандары деле мындай катышып карап эме кылганда туугандар көп болгондон кийин туугандар керек. Каякта болсоң деле сен айта албайсың мен жалгызмын деп. Мен биринчиден ата энелерге айтсам жакшы болот эле да. Өзүңөрдү карагыла, ден соолугуңарды карагыла, жаш болсоңор колуңардан келсе жумуш табып иштеп иш кылып үйүм жок болсо үйгө жетейин, турмушумду оңдойюн. Өз бала төрөгөндөн кийин, өз бала болгондон кийин ата энеси өзүлөр бакканы бул абдан жакшы да. Абдан жакшы. Эми ушундай турмушка карата, шартка карата биздин деле балдар айылына келип калса, биз деле ал балдардан эч эме кылбайбыз да. Үй бүлөдө жашагандай эле биякта жашашат. Үйдөгү турмуштан эч айырмасы жок. Биздин SOS айылда жашагандар, менин үйүмдө жашаган балдарга деген мен каалаганым эмне кааласаңар, кайсы максат алдыңарга койсоңор ушуга деген жетишкенге билимдүү болгула, ыймандуу болгула, кайрымдуу болгула, бизди унутпагыла, ден соолукта аман болсун деп айтам.